Аябай эрке бек экен, аялдар асыл эл экен, асманга баркы тең экен. Ар качан чыкпас сезимден, абал тааныйык сезилген, ак сүтүн берген энекем. А кудайлап күн көрүп, алпейим жансың, ашыкпай айылда турмуш кечирген. Үй бүлөсүн сактайм деп аялдардын ар бири өнүксө деп, кең мекен өзгөчө күчөп талабы. Оор болуп турса заманы, үй бүлө менен баланы өз жанын курал тартса да, өзгөртпөй сактап калабы. Жанталашып жабышып жататпай кош аялдар, жакырлык менен таймашып, жан багыш жанды кыйнаган жагдайдан коркпой кармашып, көз жашын бойго жашырып, көп учурда басынып, көп күнгө кээси жем болду, көчөдө жүрөт сатынып, үйүнөн тентип делиди. Ырыскысы кемидиң, аялдын көрүп абалын аябай жаным кейидиң. Калк кадырын түшүнгөн каныкейлери бар экен, балага асыл эне экен, атага асыл жар экен. Турмуштан запкы тартса да, жашоодо делгири жан экен, өлкөнүн өтө пайдасын өкүмдөр көрөт турбайбы, өзүнчө байып алгандар өзгөнүн баркын туйбайбы. Изденип түркүн айланы, аялдардын мээнетин акыйкат баалай албады. Алданып калып сулуулук, айрымдар өтө жулунуп, ашкере таам кубулуп, аялдарды коркуткан амалы калды туюлуп. Канчалаган аялдар ойго тоого урунуп, коом бүлүнгө учурап, кол жоолук болду сулуулук. Элдин кутун учурба, аялды кор тутунба, жез шыйрак деп айтылган согон чогуу алтындан. Шыңга бою келбети суй салса көзгө тартылган, акуул кызыл кыз төрөп, аялдан чыккан асыл жан, атагы элге артылган, ар качан ачык жолу бар, акыл көй тунук ою бар, татына тараз бою бар, аркар төш ак ниет аялдын, андан соң баалап боюң ал. Дүнүйө көй тотулар, оокатты көрсө куюгат, ооматы келсе жулунат, ооматы болсо ой куштап, ойго тоого урунат, ордун таппай буюгат. Дүр каш кабак чардар деп дүңүнөн баалап мүнөзүн, кыялы кармап калганда, заматта чууну салганда, кайрын чайры кылганда, кыз уулду төрөп койсо да, күйөөсү батат арманга, дүр кабак менен аргасыз өмүрү түтөйт жалгандан. Ай чырайлуу ача тил, аялдын да бир түрү бар, ажыратып билип ал. Бир көрсө адам жалдырап, чырайы көздү талдырат, ак элес жагын сезгенден ак окуй деп кайгырат, колунан аш да иш да келбей, уу тили менен куйкалап, адамды эстен тандырат. Суу мурун сөпөк дегени, мурдунан суусун тарта албай, эрине тили өтө албай, эки сөз жөндөп айта албай, ургаачылык касиет бул байкуш да байкалбайт, аты да бар, заты жок, акыбетти кайтарбайт. Ургаачынын түрлөрүн ушинтип бөлгөн бабалар. Аялга доомат койбойлу, көңүлүн кылып жарадар, а көрөк көбү кор болгон ал абалын ойлойлу, алсыратып басынтпай, ак сүйүүдөй коргойлу. Касиети жыйылсын сулуулук, адамзат сүрдөй түшүп сыйынсын, сүйүүнүн даңкы артылсын, махабаттан жан дилден жашоого эргип тартылсын, жалбарган сөздүн жалыны аялга күчөп айтылсын, аземи көңүл чалкыткан, адамдын дилин балкыткан, ал оолонткон жүрөктүн ашыктыкка тартылсын. Эне деген. Деген даңкыңа, кыз деген сулуу баркыңа, аял деген атыңа, асыл назик затыңа ак тилек арбын жыйылсын. Аялга кордук көрсөтүү ар качан коомдо тыйылсын. Көзүндө гүлдөп сулуулук, көңүлдө бүрдөп жылуулук, аялдын баркын түшүнсүн, турмуштун көрүп убайын, нике кайып жубайын сый менен жакшы күтүнсүн, жайылсын жашоо күлкүнү ар бир элдин түркүгү, ажырым болбой үй бүлө арылсын, аял арманы табылат балким калганы. Татыктуу болуп өссө экен асырап жаткан балдарың, азыр элди өкүнтөт аттиң аял кор болуп арбак жашап калганың.